Канат ортага чыкты беш кашка менен. Бул беш кашканы биз кунан кезинде алып кеткенбиз. Кара Балтадан сатып кеткенбиз. Кара Балтадан алып барып, өзүмдүн бир тууган иним бар, Мукаш Мирлан. Ошо инимдин салымы өтө чоң, ошо тарбиялаган. Анан мен минип атам. Бул болсо өзү беш асы, азыркы жазга 6га кетет. Ат болсо ошо биз өзүбүздүк эле жакшы командада 2 жылдан бери чабалат, Сөңкөл командасында. Ошо бул ага чейин ошондой эле ойноп жүргөн, Нарын областында ошондой эле оюн көргөзүп жүргөн. Просто биздин өзүбүздүн каражат жок, бияка келип оюн көргөзгөнгө, оюнга, командага катышканга эмебиз жок, спонсорубуз жок. Ошондо келип байкелер келип алып келген Норузда. Анан ошондо келип оюн көргөздү. Бул өзү кичинекей болгону менен бул көбүнчөсү мындай алгандан кийин быйтаганы өтө күчтүү. Бул оосу өтө элпек, ошо күчтүүлүгү быйтаганынан күчтүү да өтө. Үстүндөгү кишини кыйнабайт. Тайказанды көздөй өзү мындай эме кылат, акыл аябай эле эме. Кээ бир аттарга караганда аябай эле күчтүү акыл. Эми чоң-чоң акчаны сунуштап эле атышат, сурап атышат, бирок сатылбайт, баасы жок деп атабыз, сатылбайт бул ат. Өзүбүз тартып аткандан кийин сатпайбыз. Өзгөчөлүгү ортодон алгандан кийин өткөзүп берген башка аттар өткөзүп бериш керек болуп калат. А бул болсо өткөзбөй, өзү ошо быйтаганы менен үстүндөгү кишини көп кыйнабайт. Ортодон эңе албай мындай эме берсең, кишиге жардам берет. Буту менен кичине тартып ийет, жаны кашайганда. Бул былтыр үйүргө катканбыз, талаа деле болгон. Быйыл болсо үйдө эле болду. Үйдө эле карайбыз. Көбүнчөсү үйдө болот, колдо болот. Былтыр айгыр тукум алалык деп айгыр каттык элек. Быйыл колдо эле болду. Мен өзүм болсо тетиги бир 10 жылдай болуп калды тартканыма. 10 жылдан бери тартам. Айыл ичи тартчубуз. Айыл ичи тартып жүрүп, анан Ак Талаанын сборунуна кошулуп тартып калдык. Анан 2-3 жылдан бери Нарын сборунуна кошулуп тартып калдым. 2 жыл болду. Бул беш кашка деп аталып калса, бул мурун БТР деп койчубуз. БТР деп атын эметип жүрдүк. Ак Тала жак БТР дечи, Нарын областы болсо Ахилес дечи. Ахилес деп жүрчү. Анан былтыр мурдагы жылы бул Чүйгө оюнга келдик. Оюнга келип ошондо беш кашка деп атап койдук, ошон үчүн беш кашка болуп калып калды. Тукум алалык дегендер көп эле сунуш түшүп атат. Өзүнүн бул жерде азыр үйүрдө бир 4 кулуну бар, эркек. Ошону сурагандар көп. Жок, бул алып атканда мындай мингенге алганбыз. Анан барып тиги иним, мен өз иним Мирлан барып минип көрөлү, ошо улакка кичине эмеси бар экен, идиреги бар экен байке деп көндүрөсүн деп ошо иним көндүрдү да. Инимдин салымы эң көп мында.